Рамадан, Рамадан, Рамадан. Кайрадан назарыңыздарда «Кечирип кой» рубрикасы. Биз болсо жолдо сапарда жүргөн карындаштарыбызга жолуктук. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Рамазан айыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Рахмат, баарыбызга тең болсун. Сиздер дагы Рахмат. Рамазан айы менен куттуктайбыз. Рахмат. Эми негизи улуу Рамазан айында жакшы передача, сиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Ошону менен бирге эле чындыгында баарыбыз пендебиз, катачылык кетиребиз дегендей. Эми Кечиримдүүлүк Ооба. айда бирөө жарымдан кечирим сурап койсок, жакшы болот эле. Бар да, жашоодо болот го. Жашоодо сөзсүз Таарыткан. түрдө болот, ооба. Тетиги таарынтып алган учурларыбыз болот, бирок азыр баягы атын атап азыр эсимде жок, бирок Учурда эске келбей атат, э? Ооба, учурда эске келбей, шашылышта алып калдыңыздар дегендей. Анан чындыгында эгерде кимди таарынтып алган болсом, баарынан кечирим сурайм. Аллах үчүн баарыңыздар кечириңиздер жана жалпы эле кыргыз элимди ушул улуу Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз дегендей. Карындашыбызды көрүп аткандар бар да, теледен, биздин Аян телеканалы аркылуу көрүп аткандар болсо, чындап эле ушул убакка чейин, ушул жашка чейин, ушул күнүнө чейин кимде кимде таарынтып койсо, капа кылып койгон болсо, Алланын ыраазычылыгы үчүн кечирип коюңуздар. Албетте, мени да көрүп аткандар, ой, сени эмне кечирсе болбойбу дебеңиздер, мени да кечирип коюңуздар. Ассаламу алейкум. Рамадан, Рамадан.